Тажрыйба көрсөткөндөй, зомбулукка кабылган майыптыгы бар кыз келиндер көп учурда өз укуктарын коргой албай келишет. Укук коргоо органдарына кайрылган учурда дагы алар менен иштешүү ыкмаларын билген адистердин жоктугунан улам маселе жаралып, коргоого алынган иштер аксап келет. Мындан улам Нарын шаарында зомбулукка кабылган майыптыгы бар аялдардын жана кыздардын укугун коргоо өзгөчөлүгүнө багытталган семинар өттү. Ички иштер органдарынын кызматкерлерине, адвокаттарга жана социалдык кызматкерлерге багытталган мындай семинардын максаты майыптыгы бар аялдарды жана кыздарды коргоонун өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен сапаттуу иштегенге маани берүү болду. Программа укуктук базаны талдоо, эл аралык стандарттарга сереп салуу, алгачкы коргоо чараларынын алгоритмдерин иштеп чыгуу, сотко чейинки жана соттук кароонун өзгөчөлүктөрүн аныктоо, ошондой эле майыптыгы бар адамдар менен иштөөдө этика жана этикет маселелерин бекемдөөнү камтыды. Окутуу иши практикалык сабактар жана интерактивдүү көнүгүүлөр менен коштолду. Иш-чараны Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги менен Социалдык технологиялар агенттиги коомдук бирикмеси бирге уюштурду. Бул демилге майыптыгы бар адамдарды зомбулуктан коргоонун натыйжалуу жана адилеттүү системасын түзүүгө багытталды. Азыркы убакта биз өзүбүз деле көрүп тургандай майыптыгы бар кыз келиндер эки эселенген дискриминацияга туш болуп жаткандыгын билебиз. Биринчи кезекте алар аял болгондуктан, экинчи кезекте майыптыгы бар болгондуктан биз ошо аларды коргоодо өзгөчөлүктөрүн эске алууну билишибиз керек. Мисалы үчүн ошол эле сурдо котормочунун бар болгондугу, ар кандай тексттердин шрифти Braille шрифти менен жазылгандыгы сыяктуу жана башка психологиялык жактан ар бир өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен ошол кызматкерлердин алар менен иштешүүнүн мындай жакшы ыкмаларын билүүсү керек экендигин баса белгилейбиз жана бул семинарларда ар кандай окутуулар, практикалар жакшы мындай көнүгүүлөр болмокчу жана ошондой эле биз бул Канаданын жергиликтүү демилгесинин фондусунун алкагында бул долбоордо биз колдонмо иштеп чыкканбыз да. Ошол өзгөчөлүктөрдү кантип кылыш керек, сот убагында, сотко чейин негизи баардык этаптарында майыптыгы бар адамдарга кандай туура мамиле кылыш керек, терминология жана башка ушундай сыяктуу жакшы мындай сунуштар менен колдонмо иштеп чыкканбыз. Ошолорду дагы өткөрүп бермекчибиз. Аларды колдонуп баардык органдар өз ишин жакшы жакка өнүктүрсө болот да. Азыр учурда болуп жаткан көйгөйгө өтө алдын алуу иштерге жана ушу жардам берүүдө чоң натыйжасын берет деген негизде болуп атат. Чындыгында зордук зомбулук маселеси, анын ичинде үй бүлө аялдарга, кыздарга карата өтө актуалдуу болуп атат. Бул семинардан биз ошо майыптуулугу бар аялдардын, кыздардын укук коргоо органдарына арызы менен кайрылган убактан баштап аларга жардам көрсөтүүнүн кандай өзгөчөлүктөрү бар, кандай формада, кандай негизде жардам көрсөтөбүз. Ошо арыз түшкөндөн баштап соттун акыркы чечими чыкканга чейинки процедуралар боюнча укуктук консультативдик маалыматтар алып атабыз.